Мына СДПК фракцияда комитеттер бар, республикада комитет бар, төрегалары. Кыргызстанда бар, Бирболда бар. Атамекенде 2 комитеттин төрегасы бар. Мейли деп, бул депутаттар чечсин деп, мен макул деп айтып атабыз. Эми азыр комиссиянын төрегасына Атамекен фракциянын өкүлүн дайындап атышат. Каякта калыс, урматтуу коллегалар? Эми калыс болуш керек да эми. Жок дегенде мына коалициядан бирөөнү койгула, республикаданбы, СДПКданбы, Кыргызстанданбы, Бирболдан деп калыс коюп койгула комиссиянын төрагасына. Ошондо нормально болот да эми. Эми тура түшүнгүлө, урматтуу коллега, биз унчукпай атабыз, 2 комитет оппозиционный бар экен деп макул эми. Шунча болуп калды деп макул деп атабыз. Эми тура эмес да эми. Азыр 6-ncı микрофон процедуралык маселе. Рахмат. Бактыр Гешевич, биз мындай шайлоо эрежелерин аябай сыйлайбыз. 2 комитетте тең шайлоо өткөрүлүп, биздин фракциянын мүчөлөрү тандалган. Бул деген бир эле палатанын чечими болгон. Бүгүнкү күндө дагы шайлоого катышканга толук укугубуз бар. Ошол эле учурда буга чейин Мирлан Исакбекович вице-спикер болгондо фракция өзү чакырды эле артка, ушул Мирлан Исакбекович өзү тапшырып берди. Бирок шайлоо кандай бүтөрүн буну бир эле палата чечет. Ошон үчүн комиссия боюнча комиссиянын төрагасын комиссия мүчөлөрү шайлады. Сайдулла Болотович, бир аз түшүндүрмө берип койсоңуз да болот. Биздин фракция чечкен жок, муну комиссиянын мүчөлөрү чечти. Комиссиянын мүчөлөрү биздин фракциялашты чечсе, анда бул деле мындай айтканда комиссиянын мүчөлөрүнөн сураш керек. Рахмат.